Мээси козголуп, денеси ооруксунуп калган Рустам Дарбакуловдун бейтапканада жатканына 5 күн болду. Ничего такого не ожидал, ехал просто. Күтүлбөгөн жерден болду. Машинанын арка тарабы көтөрүлүп барып түшүп калды. Андан кийинкилер эсимде жок. Кырсык болгон ишемби күндү эми Дарбакуловдор унутпаса керек. Жумуштап бара жаткан Рустамдын пландарын ачык калган люк өзгөртүп койду. Анга кирген унаа бир ирет алас алып да кеткенге жетишти. Исход мог быть другой, у него был. Мындан да жаман болушу мүмкүн эле. Дагы жакшы колу буту аман. Майып болуп калса эмне болот эле? Жыказа болсо. Көрдүңөр да машине кандай тоголонгонун. Мэрия болсо келип кечирим сураганга да жараган жок. Кечирим сурабаганы менен мэрия ортомчу жиберген көрүнөт. Мухабат менен Мирлан деген жигит байланышка чыгып, ишти тынч бүтүрүүнү сунуштады. Бирок ал сунуштаган кенемте чыгымдарды жабууга жетмек эмес. Каражаттын көлөмү соңку күндөрдө сүйлөшүлдү. Вчера 12 часов около. Кече саат 12:00 чалып бизди чакырышты. Унанын дагы оорукананын дагы чыгымдарын төлөп беришти. Биз эч кандай доогубуз жок деп жазып бердик. Они оплатили полную сумму машине. Кийин аныкталгандай кенемтени Салиева көчөсүн оңдоп жаткан компания төлөп бериптир. Люкту дагы ошол эле компания бетондоп койгон чыгар. Муниципалитеттин кенемтесин чакан чыгымдарга да алса болот. Мисалы Бакыт Абдуллаев жарылган дөңгөлөк үчүн 2 жыл мурун мэриядан кенемте алууга жетишкен. Бордюрларды жолдун боюна бетине коюп коюштур да, же белги жок, жанагындай иш болуп атат деген. Анан түн жарымды саат ушу 9:14 айдап кетип атсам эле тарактар болуп кетем, караңгы, свет да жок. Анан эле бир маал көрсөм машинанын баллону жарылып калыптыр. Дөңгөлөктү 2300 сомго алган. Чакан эле акча болгону менен Бакыт принципке туруп аягына чейин барууну чечти. Максатына жетүү үчүн 3 ирет арыз жазып, 69 күн күтүп, акыры прокурорго да арыз жазам дегенде кенемтесин ала алган. Айтымында башкысы кайдыгер болбош керек. Чыгымды өз чөнтөгүңүздөн чыгарууга да шашпаңыз. Чыгымдарыңыздын кенемтесин алуу үчүн кийинки кадамдарды аткарганыңыз жетиштүү болот. Эң биринчи жана эң башкы кадам жол коопсуздук кызматкерлерин чакырыңыз. Алар келгиче экинчи кадамга киришиңиз. Окуянын күбөлөрүн таап, телефон номерлерин сурап алыңыз. Андан соң аң чөнөктү сүрөткө же видеого тартып алыңыз. Жол коопсуздук кызматкерлери келгенде сөзсүз түрдө жол кырсыгынын протоколун түздүрүңүз. Акыркы кадамда унааңызды айып токтотмо жайына токтотуңуз. Адатта 5-7 күнгө токтотулат. Анын маңызы унаанын оңдоп түздөө иштерине кетчү каражатты тактоо болгондугу үчүн сиздин кызыкчылыгыңызда. Ну и шаг последний. Это письменная претензия. Акыркы кадамда болсо унааңыздын оңдоо иштери тууралуу арызыңызды мамлекеттик органга жазуу түрүндө беришиңиз керек болот. Ремонтно-восстановительных работ. Веложолдор болсо көчөлөрүбүздүн дагы бир көйгөйү. Биринчиден алар жокко эсе болсо, экинчиден болгондорунда эмнегедир ар дайым машиналар токтоп турган болот. Жыйынтыгында эки дөңгөлөктүү унаа сүйүүчүлөрү жолго чыгып айдоого мажбур калып, анын жыйынтыгы ар дайым жакшы боло бербейт. Көпүрөгө эми бурулуп чыгайын деп оң жакты карап, кайра сол жакты карагыча эле ушундай автобус сүзүп кетти. Эмне болгон да өзүм билбейм. Велосипед менен жолго чыгам деген Алтынбек эми ооруканада сынган кабыргасын жана башындагы 15 сантиметрлик жарыгын дарылап жаткан учуру. Албетте, Алтынбектен да кечирим сураган эч ким болгон жок. Ал эмес автобустун айдоочусу мен сени кубалап барып сүзгөн жокмун деп кетип калган. 21 маршрут менен жүргөн автобустун номерлерин жаттап калган Алтынбек ооруканадан чыгар менен мэрияга да автобус ишканасына да арыз жазууга даяр. Балким доо арыздар көбүрөөк болсо, муниципалитеттеги жол кызматкерлери да ишин жоопкерчиликтүү аткарып калабы. Чыңгыз Турдалиев, Кубанычбек Мамытов, Апрель телеканалы.